Саламатсыздарбы барыңыздарга. Эфирде Арча Медиа. Мен алып баруучу Касиет Мамырбай жана бүгүнкү биздин конок Тилекмат Кудайбергенов, башкача Куренов, жетимтоо темиргенинин кандай десе иштетилбеш үчүн, ошо кыймылынын төрагасы жана Кемпирабатты коргоо комитетинин мүчөсү. Саламатсызбы? Өзүңүз жөнүндө кеңири айта кетсеңиз. Мен ошол азыркы учурда өлкөдө саясий кырдаалга байланыштуу өлкөдөн чыгып кеткем. Мага жеткен маалыматтар боюнча мага да иш козголгон, издөө жарыяланган. Кемпирабатты коргоо комитетинин мүчөсү катары ошо комитеттин менден башка мүчөлөрүнүн баардыгына болгон кысымдарды, ошол репрессияларды, камоолорду массалык түрдөгү аресттерден кийин мен өлкөгө азыр барган жокмун. Азыр чет өлкөлөрдүн биринден. Сиз өзүңүздүн 21-ci жылда кылмыш иши козголуп да бир жарым жыл отуруп чыккансыз, ошол жөнүндө айта кетсеңиз, эмне иш боюнча? 2021-ci жылы иш козголуп март айында камалганмын биринчисинде. Аяктан мага коюлган беренелер эми мындай күлкүмүштүү беренелер да. 2020-жы жылкы октябрь айындагы шайлоодо ошол революцияга себепчи болгон шайлоодо мыйзам бузулу добуш сатып алды деген айып коюшкан мага. Эми ойлоп көрсөк 2020-жы жылы олигархтардын партиясына элдер 15,000 киши нааразы болуп чыккан. Ошонун натыйжасында революция болду. Ошонун натыйжасында бийлик алмашты. Анан эң негизги ал шайлоо жокко чыкты БШК тарабынан. Бирок ошол шайлоонун жыйынтыгына жалгыз мен реалдуу суроо алып мөөнөт алып соттолдум да. Бул абдан күлкүмүштүү. Экинчиси ошол массалык башаламандыктарга чакыруу бар болчу. Үчүнчүсү массалык бийликти күч менен басып алуу аракет кылды деген. Аны сот, Свердлов соту жокко чыгарып чакырыкты калтырып койгон. Чындыгында менде чакырык да жок болчу. Болгону ачуу сын пикирлер бар болчу. Ошо жетимтоону коргоп бийликтин саясатын сындап, кадрдык саясатын сындап, ички тышкы саясаттарын сындаган үчүн убагында ушундай беренелер коюлган. Аякта мен өткөн Адилет Балтабайдын сотуна бардым. Лингвистикалык экспертти чакырып суроо атышат да, кайсы жеринде кандай мыйзамдуу бар, ар бир сүйлөмүнө чейин, сөзү менен чейин. Меникинде даже андай мүмкүнчүлүк кетишкен жок. Биз соттун адвокатын экөөбүз сотто сурансак дагы, өтүнүч келтирсек дагы ал баш тартып коюшкан. Негизи көп менин кармалганым дагы мыйзамдуу, суралганым дагы мыйзамсыз, кармалганым дагы мыйзамсыз, суралганым бүт бардыгы, түрмөдө отурганым дагы мыйзамсыз да, баардыгы мыйзамсыз болуп калган. Керек болсо мөөнөтүнөн мурда мыйзам боюнча жараң катары өзүмдүн укугум бар болчу. Соттолгондорго колония поселениянан УДО деп коет, жана условно досрочный мөөнөттөн эрте. Ошол экөөнү тең мага беришкен жок. Жараң катары, Кыргызстандын жараң катары, ошонун экөөнү тең, же экөөнүн бирөөсүн пайдаланууга укугум бар болчу. Тилекке каршы андайды эч кандай негиз жок, себеп жок, мага колдонгонго мүмкүнчүлүк берген жок. Мына азыр мисалы 26 адам СИЗОдо отурат, бирөө үй камагында отурат. Азыр дагы мисалы Семетей Таласулу деген журналист дагы аякы күндөрү ошол Кемпирабат жөнүндө көп посттору жазып жүргөн, бирок азыр кайра эле КСУ МВДге жөнөтүлүптүр да. Негизи бул кармоолор канчага чейин улана берет? Ошол суроо болуп атат да. Кармоолор улана берет, токтобойт. Керек болсо билесиңерби, бул биздин кошуна өлкөлөр өзүнүн диктатурасын орнотуш үчүн оппозициянын өкүлдөрү, керек болсо ошолор бийликке жаңы келгенде камалган оппозициянын өкүлдөрү бүгүнкү күнгө чейин отургандар. Мындайча айтканда чейрек кылымдан бери отурган оппозиционерлер бар. 20 жыл, 15 жыл болгон оппозиция болгон үчүн гана, өзүнүн оюн айткан үчүн гана, ошол президенттин саясатын сындаган үчүн гана отурган оппозициялар 15-20 жылга чейин отургандар бар. Биздики да ошол өңүттө кетип калышы мүмкүн.
Эми бирок биздин элибиздин менталитети башкача да. Мына сабыр кылып, сабыр кылып, сабыр чогултуп туруп, анан бир эле чыгарат да биздики элчи. Менимче эл түшүнүп калды бүгүнкү күндө. Алданып калганыбызды түшүнүп калды. Бийлик кандай одоно мыйзам бузууларга, президент өзү баш болуп, суу кодексин бузуп атат, жер кодексин бузуп атат. Биздин аймактык бүтүндүгүбүзгө шек жаратып атат. Мындайча айтканда. Тескерисинче президент өзү баш болуп Конституциянын гаранты катары мыйзамдын сакталышына өзү кызыктар болуш керек. Керек болсо талап кылыш керек, ошону көзөмөлдөш керек болсо да тилекке каршы кемпироват маселесинде президент баш болуп баш мыйзамды тебелеп бузуп атышат мындайча айтканда. Суу кодекси бузулуп атат. Анан биздин жарандар баарын түшүнүп калды. Буюрса жакын арада мен ойлойм буюрса эл бир муштумга түйүлүп баардык маселелерди мыйзам талаасында чечилип биздин бүгүнкү камактагы репрессиянын курмандыктары десем да болот жакын арада эркиндикке чыгат деп ойлойм. Мисалы жөн эле байкап көрөлү э ошол бүгүн сиздин комитет Өзбекстан президентине кат жөнөттүр э ошол кол койбогула кемпирабат суу сактагыч боюнча биздин достук мамилелерди бузбагыла деп анан мисалы действительно Өзбекстандын президенти кол коюлбай калса биздин саясий репрессиялар менен эмне болот ошо 2 жылдан ой 2 айдан да ашык отура береби же чыгып кетиш мүмкүнбү негизи азыр такыр түшүнүксүз болуп атат да Бияктагы түпкү мааниси маңызы камалгандардын булар бизди да мындайча айтканда мен да бармын алардын катарында бизди массалык башаламандыктарды уюштуруп жаткан деген негизди кармады алардын аз бүгүнкү күндөгү далили видео аудио жазуу мен толук жоопкерчиликти мойнума алып айтып коеюн ал жактагы аудио жазуу мен баарын угуп чыктым баардыгы кескиленген баардыгы кескиленген мисалы үчүн ошол жакта Азимбек Анаркулович айтып келаткан сөздү силер талкалайбыз мушташабыз деп атасыңар жаштар деген сөзүн кесип салган да мисалы үчүнчү урушабыз талкалайбыз деген калып калган да мен эстеп көрсөм ошондой сөздөр кесип кесип иш козгогонго ылайыктуу кылып ошол комитеттин мүчөлөрүн каралаганга ылайыктуу кылып баардыгын кескилеп алышкан дагы анан ошону негиз кылып бүгүнкү күнү камалбадык камалды иш козголду үй камагына чыккандар болду негизинен куугунтук болду бул эгерде коркот бийликтин коркону башка алар деле билет биякта демек аларда аудио записьтин оригиналы бар да алар билет булар даярданбаган биз эч кандай башаламандыктарды даярданган эмеспиз ошондуктан мен ойлойм бул жакта камалгандардын арасында үч мурдакы посол бар элчилер бар ошол эле улуттук коопсуздук кызматынын экс башчысы бар конституциялык соттун төрайымы бар жөнөкөй адамдар камалган жок укук коргоочулар бар депутаттар бар ушулардын баардыгын туура түшүндүрүп бүгүнкү күндө мен ошол комитеттин иши токтоп калбай уланып атканына абдан кубанып атам жаңы комитет түзүлүп эң туура кайрылуу болгон бул жакта деген эң негизги маселени силер баш тарткыла деп койгон эмессиңер силер шашпагыла деп койгонсуңар да жакшылап ойлонолу эки тараптуу элдин кызыкчылыгында болсун депчи бул абдан туура кайрылуу болгон бул кайрылууну эми канчалык деңгээлде алар эме кылат буга кандай кадамдар көрөт бизгечи эске алабы комитеттин кайрылуусун ошону менен бирге бирок эң негизгиси мен ойлойм бул өзүнүн натыйжасын бербей койбойт сөзсүз түрдө жемишин берет бир кандайдыр бир аралыкка тайм аут алганга узартканга элге толук түшүндүрүп жеткиргенге мүмкүнчүлүк болот деп ойлойм да Вот сиз айтып кеттиңиз мисалы тарых кайталанып атат кайра мурдагыдай болуп атат депчи мисалы кайра тарыхка кылчайып карап көрсөк 2002-жылы э үзөңгү укушту берели деп атканда ошол эле азыркы отурган Азимбек Бекназаровду камап анан эл
кандай десем, митингге, бессрочный митинг деп коёт го, ошого чыгып, бир 200 адамга эле 2000 ашык милиционер келип, биттери менен келип, кууганда ушуга чейин барат деп ойлойсузбу? Мисалы, азыр кармалгандардын туугандары мындай суроо жаралып атат да, биз эмне жөн эле отура беребизби дегенчи, анан ушу озду жабыш үчүн биздин бийлик кайсы жолдорго барат, канчага чейин ушун деп оздорду жабып берет да. Кайталанабы? Бийлик канчалык качан адамдарга барат? Элдин реакциясына карайт. Элде ынтымак жок болсо, биримдик жок болсо, камалгандардын туугандары жалпы эле эл дагы эле бөлүнүп жарыла берсе, сен батыштык, сен орусчул, сен динчил болуп бөлүнө берсек, сен шаардык, сен айылдык болупчу, сен баланча партиядан, мен бул партияданмын, мен бул саясий кылганга же бир саясатчынын кызыкчылыгын көздөйм деп бөлүнө берсек, албетте бийлик бүгүнкү кадамдарын токтотпойт, уланта берет. Семетей, Талас уулу менен дагы бул токтоп калбайт. Бүгүнкү күндө биз кыргыздар өзүбүз менталитет ушундайбыз, түндүк түштүк уруу партияларга ушундай бөлүнө бериткенбиз. Бирок жер маселесине келгенде сөзсүз түрдө биримдик толбосок бүгүнкү айтып коеюн бандиттик бийлик, кылмышкер бийлик өзүнүн каалаганын мындан ары да ишке ашыра берет, мыйзамсыз кадамдарын, репрессияларын уланта берет. Сөзсүз түрдө эл өзү түшүнүп чечкиндүү кадамга бармайын, кайдыгерликти жоготмоюн, бул улана берет да. Анан буга чейинки дагы суроомду ошо толугунан жооп бере албай калдым. Кемпирабадды канчалык деңгээлде Өзбекстанга зарыл бүгүн? Кемпирабад бүгүн Өзбекстандын балансына өтпөсө дагы, биздин жогорку кеңеште ратификациядан өтпөй калса дагы, азырынча убакытты созуп кичине шашпай калалы же такыр эле баш тартып койсо алар эмне болуп турат? Алар эч нерсе утуп турбайт. Анткени алар колдонуп келген. Кемпирабад ошо Өзбекстандын 2 миллион гектардан жер ашык жери суугарылсын деп салынган негизи өзү. Ошентип салынган. Аны эч ким сууну куруп кете албайт, токтото албайт. Ошол себептен алар алысты көрө билгендик кылып, мүмкүн элдин, биздин элдин кызыкчылыгын ойлоп, биздин өлкөдөгү азыркы саясий кырдаалды, элдик толкундолорду, нааразылыктарды билсе, мүмкүн силердин катары эскалат деген ойдомун да. Ал эми жана үзөңгү кылыш боюнча айтып кеттим, Акаевдин бийлиги дагы үзөңгү кылышты сатканда бул эң биринчи элге ок атылган 7 апрель болгон эмес, 2010-жылкы ошол 2000-жылы Аксы районунда үй бүлөлүк кланга, мафиялык кланга ошо бир уч каршы чыккан, жерибизди коргойбуз деп элге ок атылган ошондо дагы. Азим Бекбекмырза ана кылышты коргойбуз деп же ошо үзөңгү кылышты коргойбуз деп Акаевдин кланына каршы чыгышкан. Бул эмне себептен кайталанып атат тарых? Бүгүнкү бийликтин кызыкчылыгы эмнеде? Кеп ушундо жатат да. Бүгүнкү бийлик албетте билимсиз, аны эч ким талаша албайт. Албетте тажрыйбасы жок, аны эч ким талаша албайт. Албетте булар мындай кокосунан өздөрү криминал болуп калды да. Бүгүнкү күндө өздөрү дагы өлкөдө криминал, өздөрү дагы бандит, өздөрү дагы керек болсо бүгүнкү кадамдары мен айтып коет элем, мындай кандай десем, экстремисттик, террористтик кадамдарга чейин барып атышат буларчы. Себеби биздин өлкөнү, элибиздин оюн, ан сезимин, сөзүнүн эркиндигин, өзүнүн эркиндигин тебелеп тепсеп, мындай тукун түшүрүп, гүлүбүздү көккө сапырабыз деген максатта турушат. Биз буга албетте жол бербешибиз керек. Азыр баардык дүйнө жүзүндөгү дүйнөлүк коомчулуктун көңүлүн бурушубуз керек, баардык дүйнөдөгү адам укуктары институттарынын көңүлүн бурушубуз керек биздин өлкөдө болуп жаткан окуяларга тууралуу. Себеби камалып кеткен адамдар жөн адамдар эмес. Ошол себептен мындайча айтканда, бүгүнкү күндө биз элибизди сактап калышыбыз керек да.
Бекмат Мырза, мол, негизи менде дагы, башка адамдарда дагы ошо суроо жаралып атат да, бизде Кыргызстан менен Тажикстан ортосунда чек ара маселеси чечилбей, бири-бирибизге ок атышып, адамдар өлүп атса, эмнеге Кыргызстан менен Өзбекстандын чек ара маселеси көтөрүлүп кетти деген суроо болуп атат да, негизи Өзбек тараптан деле бизге Кемпирабадды бергиле деген бир дагы мындай чакырыктар деле жок экен, анан ал суроо деле аябай мындай кандай десем красный линияга жете электен да, негизи ал суроону эч ким деле көтөрбөптүр. Эмне мынча шашылыш, бул акчабы же бир балким Таджикистан менен күрөшүүдө бир достук мамилени күчөтүү, бул эмнеге мындай кадамдарга барып атат да, негизи бизде биякта чечилбейтсе миң деген адамдар үй жок калды, тигил заставалар алынып кетти, аларды уже воркпан адамдар чыгып жайыт жерлерди алып атышат. Бир маселе турса мында экинчи маселеге көңүл буруп бул бийликтин кандай оюндары да? Жеке менин пикиримде эки себеп бар. Бирөөсү президенттин деңгээлинде коррупция, экинчиси элди согуш менен коркутуу. Таджикстандан эки жолу кол салуу болду. Акыркысы ушул жылдын сентябрь айынын ортосунда куралдуу кагылыш болду. Ошо жактан көп адам өлдү, элдер кыйналды, түнү менен качып жаш балдар өлүп, анан Өзбекстан менен дагы чечип салбасак эртерээк маселени, ушундай окуялар кайталана берет, маселени чечиш керек, чек араны чечиш керек деген ойду булар бергиси келген да бизгечи бийлик. Бул жеке менин пикиримде. Демек суроону анткени бийликтин бүгүн ТМЗ'ын колдоп аткан айрым генералдар, ошол Исмаил Исаков баш болгондорчу, каякта сүйлөбөсүн элди бүгүн согуш менен коркутуп атат. Өзбекстан менен Кыргызстан согушуп кетет, куралдуу кагылыш болуп кетет. Мал генерал адам баарын түшүнөт да. Бүгүн элди ошентип согуш менен коркутуп чек араны биздин стратегиялык гос объект, анын ичиндеги эки ГЭС менен кошо суусактагычыбызды 4400 гектар жер менен берип салып атат. Албетте анан экинчи маселе ошол башында мен айтып өткөн, бул президенттин деңгээлинде коррупция. Эки дос бүгүн бийликти бизнес кылып алышты да. Кайсы жерден акча түшөт, бизде Кыргызстандагы таза бизнесменби, кандай олигархпы, саясат менен байыганбы, коррупция менен байыганбы, без разбору эле өздөрү рекет болуп эле камап эле өлкөгө бир тыйындарды сом менен көрсөтсө миллион миллиарддар болуп кетет да. Мисалы үчүн 100 сом алса 50 сом мамлекетке 50 сомдун чөнтөгүн алышы эле өлкө өздөрү. Бул эч кимге сыр деле болбой калган. Кыргызстан кичинекей эле өлкө да, ким менен ким куда, ким эмне иш кылат, ким эмне бизнес кылат, баарын баары билет. Кыргызстанды жашыруу, бир нерсени жашыруу мүмкүн эмес да, тем более бийликте отурган адамдыкы. Ошол себептен бүгүнкү бийликтин башындагылар мен кыска айтканда Кемпирабадды сатып ичти. Нал акчага эле, кызыл аякчага эле сатып ичти. Өздөрү корыстных целях байыш үчүн ошо акчаны Кыргызстандын эсебинен, жеринин, элинин эсебинен ошо акчага ээ болуп калыш үчүн эле сатып ичти деп ойлойм. Ошондо сиз келишимге уже кол коюлган деген ойдосузбу? Же дагы берилген. Биздин мамлекетти башкарып аткан бүгүнкү эки дос тарабынан убада берилди. Биз эл каршы болбойт, макул кылып беребиз деп булар алдын ала акча задаток деп котко ошол үстүн алып коюшкан да. Эми баардык ишти бүтүрсө калган акчасын ошо толук алышат. Ошол себептен булар бүгүн шашып атат да. Эгерде чындап эле Кыргызстандын пайдасына чечилип аткан болсо, жазга чейин убакыт алалы, ойлонолу, коомдук талкууга чыгаралы, тегерек столдорду уюштуралы, эксперттер менен сүйлөшөлү, эмнеге шашып атат булар? Өзбекстан жазга чейин Кемпирабадда жок эч нерсе болуп кетпейт, буларды шаштырып деле жибербейт болчу. Демек бул жакта бийликтин жогорку эшелондогу коррупция деп танылат. Негизи ошо бийлик тараптан бир көптөгөн да кандай десем маалыматтар чыгып атат. Биз мисалы бул жерди бизге берет, биз аларга сууну беребиз депчи. Негизи эксперттер ошол негизи мыйзамдарды талдаса, делимитация, демаркация боюнча жерлерди мындай алмашуу деген негизи жок экен да, бул деген жөн эле бир чек араны сызып коюу да, мындай бир сызык жасап коюу да.
ушу жолдорго чейин барып атат. Демек, балким жана кыл 4800 гектардан көбүрөөк жер берилип атат. Балким ошонусу да бар болушу мүмкүн, э? Анан сизден мен бир суроо сурайын дегем, жетим тоо боюнча сиз камалдыңыз, анан Ырыс Жекшеналиев дагы бирөөгө жала жабуу деп ошо баары бир жетим тоо тууралуу маселе менен дагы отуруп чыкты, азыр үй камагына чыкты. Азыр негизи жетим тоонун суроосу кандай болуп атат? Жабылдыбы же дагы эле ачыкпы? Ошол эмнеметип калды да. Кыргызстанда бүгүн жеке эле Кемпирабад достордун алдына койгон бизнес проектисин айтып берейин. Кемпирабад Баткендеги чек ара маселеси ошол жактан Тажикстандын кызыкчылыгын коргоп, ошолордун өлкөсүнүн пайдасына чек арадагы эмелерди, спорный талаштуу жерлерди жана алынган төрт постагы мисалы үчүн Тажикстандын пайдасына. Жаш баланы алдаганбыз, бизди алдап атат. Зеркальный алынды, Абайудный алынды, бизден төртү алынды, алардан төртү алынды деп койсо эле биз ишенип отуруп калышыбыз керек экен. Экөө аябай акылдуу экен да, андай эмес да. Кеп суроо эмнеден келип чыгып атат? Кимдин пайдасына алынды? Тажикстандын пайдасына алынды. Эмне максатта коюлган ошол биздин посттор? Ошо контрафанданы көзөмөлдөш үчүн, чек араны көзөмөлдөш үчүн, алардын чеги бергөзө жылып кетебиз үчүн коюлган. Бүгүн жергиликтүү элдин макулдугу менен Абайудны төрттөн алдык, бирок ал биздин пайдабызга чейин чыккан жок. Экөөнүн бизнес проектисинде Кемпирабад бар, Баткен бар, жетим тоо бар, Солтон сары бүгүнкү күндө иштеп атат, Сандык дагы бар. Булар бардыгын сатып, баягы тажрыйба аз болчу, түрмөдөн чыгып, баягы ситуация не владела коткорса, көп нерседе маалыматы жок болуп жүрүп, өзүнүн президенттик агитациясында жүргөндө айтып алган да президент Жапаровчу. Биз кризистен чыгыш үчүн жетим тоону сатабыз. Кечеде казып эле ташып кетсе болот. Албетте ташып кетсе болот. Кемпирабадты бүгүнкү күндө эң чоң мүмкүнчүлүк Кемпирабадты иштеткенге жалгыз гана Кытай да бар. Биринчиден чек арага жакын. Бардык экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн эске алганда дагы Кытай гана иштетилет. Жана Бакиевдин бийлиги улаганда убактылуу өкмөттүн берген маалыматы боюнча дагы алар жетим тоону иштетебиз деп ошо темир завод салып коюшкан Урумчуга. Ошол себептен бүгүн жетим тоо Кемпирабад бүтөөр менен жазында жетим тоо башталат. Анткени мындан бир нече айлар мурун эле ошол Эдил Байсалов да, Акылбек Жапаров дагы жергиликтүү элдер менен жолугуп аларды үгүттөп жүрдү да. Ошол иштетилет, иштетсе бизге пайдалуу болот депчи. Бардыгы чийки болуп атат, элге эч нерсе ачык маалымат жок. Ошол эле Кемпирабад боюнча дагы, Баткен боюнча дагы протоколдор бардыгы жабык, келишимдер жабык. Бүгүнкү күндө эл жетим тоонун кайсы компанияга сатылып кеткенине бир билишпейт. Мисалы үчүн Fort SQ деген компанияны эмнеге сатып алганын да билбейт. Аякта кандай келишимдер бар, окусаңар жүрөк күчө турган келишимдер бар мисалы үчүнчү. Ошол себептен бул абдан актуалдуу маселе болот. Жакында эгерде ушул Кемпирабаддагы камалып комитет мүчөлөрү камалып кетти, буларды коргоп калбасак кийинки анда башка кен байлыктар боюнча жер суулар тууралуу биз унчукпай эле коюшубуз керек да. Себеби булар өздөрүн каалаганын кылат, каалагандай сатат, өздөрүнүн банктагы счетторун көбөйтүш үчүн мындан арда ушундай иштерди кыла берет да. Могу сиз айтып кеттиңиз, мисалы Батинда эле ошол жетим тоо темир кени иштетилмек депчи, планында бар болчу. Анан азыр эл арасында да ушундай ушак тарап атат да, бул Садыр Жапаров Бакиевдин убагында деле иштеген, азыр ошол Бакиевдин эле жолун жолдоп кетип атат депчи. Ошол негизи бул иштин аркасында Бакиевдер турат. Ушул ой боюнча, ушул ушак боюнча кандай ойлоруңар бар? Бул ушак эмес, Кемпирабадтын артында да Максим Бакиев турат. Жетим тоонун дагы задатагын Кытайдан Максим Бакиев алып койгон. Муну азыр айтсаң элдер ушундай боло берет экен. Бирок көп нерсе саясий элитанын арасынан сыртка чыкпай калат экен да. Тарчоодо эле айтылып сөздөр калып калат экен. Элге эч ким жеткизгиси келбейт экен, жетпейт экен. Задаттагын алып койгонун баардыгы билет.
Өйдө жактагы бардык депутаттар, бардык министрлер билет ошол убакыттагы. Бакиевдин, Атамбаевдин командасы, Сорома Жээнбековдун командасы бардыгы билет. Эмнеге? Чек ара маселеси, жетим топ маселеси, кемпир абат маселеси ар кайсы президенттин убагында ар кандай актуалдуу. Мисалы үчүн Атамбаевдин убагында эмнеге чек арада ызы чогуу эмес? Жээнбековдун убагында эмнеге жетим топун сатабыз деген эмес, иштетебиз деген эмес эч ким? Эмнеге бүгүнкү күндө Садыр Жапаров келди, бардык Бакиев баштап кеткен проекттер жандана баштады. Анан сөздүн негизи барбы? Ушак эмес экенине элдерге ишенгенге түрткү болгонго мындай себеп болуп атат да. Ошол себептен ушундай сөздөр келип чыгып атат да. Ага. Вот уже сөзүбүздү аяктай берели. Сиз айттыңыз, биз азыр такыр бириге албай таабыз, чогула албай таабыз депчи, партия менен бөлүнөбүз, анан динчил, динчил эместерге бөлүнүп атабыз. Негизи кандай себептер менен биз ушул Кыргызстандын эли негизинде чогулуп, балким бийликке деле каршы эмес, ошо жер сатканга, жер бергенге каршы чогуу тура алабыз да? Эч нерсеге бөлүнбөйчү. Бүгүн биз комитеттилер бийликке каршы түзүлгөн эмес болчубуз. Ошол комитеттилер курултай өткөзөлүк, ошол кемпирабатты коргоп калалы деп түзүлгөнбүз да. Анан ал жакта ошол эки адам Мамбет Жунус Абылов менен Кубанычбек Кадыров, калп айтпасам, Баткендеги чек ара маселесин дагы киргизели деп күн тартибине койгон. 23 күнү эртең менен мүчөлөр кармалып кетпегенде ошол күнү да чогулушубуз бар болчу. Ошол күнү дагы ошол Баткен маселеси дагы кирмек күн тартибине. Бияктан айтайын дегеним мындай болуп атат да. Эл биринчиден ойгонуш керек бүгүнкү күндө. Бардык институттар мындай ачык айтыш керек. Мисалы үчүн омбудсмен ошол эле жанагы кыйноолорду алдын алуу борбору бар бизде. Кандай деңгээлде бүгүн иштеп атат? Мен өзүм отуруп чыккан адам катары айтып коеюн. Алар эч кандай иш кылбайт. Бүгүнкү күндө 10 000 адам түрмөдө. Мен Атыр Абдрахматованын бүгүн айткан окудум интернет блогторунан, депутаттар менен барып кирип чыктым депчи. Эми бул эмне деген сөз? Депутаттар жок эле кирип чыкса болот күнү түнү ар бирине. Алардын ыйгарым укугу башка, депутаттардын омбудсмендин ыйгарым укугу башка. Омбудсмен бир канча эсе өйдө турат. Бүгүнкү күндө саясий репрессия болуп атат биздин өлкөдө. Соттор бийликтин заказын аткарып атат. Бардыгынын конституциялык укугу тебеленип атат деп ачык айта албайбы бүгүнкү күнгө чейин омбудсмен? Менде суроо. Башында бир нече сөздөрү болду. Азыр укук бузуулар болуп атат деп кармалган күнү тинтүү жүрүп аткан кезде. Андан кийин жыйынга чакырылды дегенден кийин мындай кичине тынчып калгансыздай болду да. Ар тараптан коркутуулар болот. Алак штатына атап койсун да мыйзам боюнча. Ал мыйзам мындайча айткандан жумуштан алып сала албайт да, анын өзү мөөнөтү бүткөнчө эч ким эч нерсе кыла албайт. Ачык айтып берсин. Эч нерсе болбойт, анын колунда өзүнүн ыйгарым укуктарын толук колдонсун деп. Мындайча айтканда, эгерде биз мыйзамдуу укуктук өлкөдө жашаганда президенттен кийинки эле институт омбудсмен болот да. Омбудсмен деген бул өзү мындай коргоочу эмес, түпкүлүү сөздүн өзү келип чыкканы. Омбудсмен деген бул укуктуу деген, анын укугу көп деген сөздү билдирет. Ошон үчүн анын укугу, ыйгарым укуктары абдан көп бүгүнкү күндө. Ошонун баардыгын, өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып, Атыр Абдрахматов айым өзүнүн билим деңгээлин, принциптерин бүгүнкү күндө эл үмүт кылып башына артып берген принциптерин баардыгын карманат деген терең ишеничтемин. Анан биз бүгүнкү күндө учурдан пайдаланып элге кайрылып коеюн. Достор, кыргызстандыктар, бүгүн өлкөдө бийликке мындайча айтканда өзүнүн кызыкчылыгын ойлогон, элге, журтка
биздин жакшылык кылбай турган достор келип отур. Биз бир муштумга түйүлүп өлкөбүздү сактап калбасак, биздин келечек муун балдарыбыз бүгүнкүдөй эмес, бүгүнкүдөн да оор кырдаалда жашайт. Өзүнүн оюн ачык айта албай калат. Мындай укуктук талаада өлкөдө жашай албай калабыз да. Ошол бийликтегилер дагы мен айтып кетет элем да, эки достун кыргыздарда эмне өчү бар депчи? Эмне өчү бар кыргыздарда? Биздин кыргыз элинде эмне өчүңөр бар деп экөөнө кайрылганда да. Эмнеге мынчалык бизди мындай кырып, жоюп, сатып, талкалап булар келгенден бери эч жакта өсүш, өнүш болгон жок. Калптын үстүндө калп, жалгандын үстүндө жалган, камоонун үстүндө камоо, айткандардын баардыгы оодалар эч бир аткарылган жок. Эмнеге мындай кыргыз элинде эмне өчүңөр бар? Ала албай турганда атаңардан калган өчүңөр бар. Ата тегиңерден калган өчүңөр барбы? Эмнеге душмандык кылып атасыңар? Мен түшүнгөн жокмун да. Анан ушуларды карап туруп, ушулардын таламын талашкан биздин жарандарды көрүп алып таң калам да. Эй, жашоо өзү бир күндүк курсак, буларда жок деле тоёт, жыртык кийим бүтөлөт мисалы үчүнчү. Анан эки достун саясатын колдойбуз, колдоо, бирок суроо берип кой да. Эмнеге мындай болуп атат? Эмнеге андай болуп атат? Эмнеге жерлерибиз кетип атат? Изилдеп, анализдеп камалып кеткен Кемпирабадды коргоо комитетинин бардык мүчөлөрү басып белгилеп айтып коеюн. Ар бири эки достко караганда билимдүү. Өз өзүнчө личность катары эки достко караганда билимдүү. Жана камалбаган бардык ошо каршы чыгып аткан активисттер, журналисттер, саясатчылар бардыгы мындай экөөнө караганда акыл эс менен токтолук менен ой жүгүрүп деп да. Бүгүнкү күндө экөөнүн абдан шашып Кемпирабадды берип өлкөдө саясий репрессия кылып бардыгын камап аткандыгын артында бул качан токтойт? Ал бизден көз каранды, кыргыз элинен көз каранды. Ошол себептен биз тезинен чечкиндүү адамдарга эл уюшуп барбасак болбойт. Рахмат сизге. Биз менен эфирде Телекмат Куренов болду. Мен алып баруучу Касиет Мамырбай. Сак саламатта калыңыздар. Рахмат.